Assalamu alaykum урматтуу телегөрүүчүлөр, Ободо пикир көрсөтүүсү урматтуу телегөрүүчүлөр. Биз бүгүн ушул акыркы кездердеги өкмөттөгү өзгөрүүлөр боюнча сөз кылмакчыбыз. Тактап айтканда, баарыбызга белгилүү болгондой, өкмөттүн курамы өзгөрдү, аны менен катар структурасы, түзүм өзгөрдү. Эң башкысы ушул мурда жалпысынан 48-46 ушул өкмөттүн карамагындагы министрликтер, ведомстволор болсо, ошонун дээрлик 3 эсеге жакын кыскаруу болуп, натыйжада 12 министрлик түзүлүп, бир комитет, ошону менен көпчүлүк министрликтердин карамагына мурдагы агенттиктер, кызматтар бириктирилип киргизилди. Ушул боюнча коомдо ар кандай талкуулар болуп атат. Ошол структуранын түзүлүшүнө бирден бир катышы бар ушул жогорку кеңеш, албетте себеби структураны карап бекитип берди комитетте, пленардык жыйында. Мына ошол себептүү биз жогорку кеңештин демилгелүү депутаттардын бири Марлен Маматалиев мырзаны чакырганбыз. Куш келипсиз студиябызга. Марлен мырза, мына сиз ушул өкмөттүн курамы, структурасы каралып атканда активдүү катышып аттыңыз. Негизи эле ушундай кыскартуунун зарылчылыгы канчалык эле, же бул баягы элге шайлоо алдында айтылган сөздөрдүн өтөсүнө чыгыш керек болдубу? Анткени менин жеке оюмда деле, мына ушул жаңы баш мыйзам кабыл алынгычакты 11 апрелге чейин президент бир жакшы татыктуу комиссия түзүп, бир 3 ай ошондо талдап, бири-бирин анализ кылып, кайсы министрлик менен кайсы биригиш керек, кайсы агент каякка барыш керек деген мындай тыкыр даярдап туруп, анан 3 айдан кийин биротоло жаңы баш мыйзам негизинде ушундай кыскартуулар болсо, мен ойлойм, мындай натыйжалуу болмок беле деп. Анткени азыр ушунчалык мындай түшүнбөстүктөр болуп атат, туура эмес кошулуп калды деп атат, иш жылбай калды деп атат. Ушуга сиз депутат катары кандай оюңуз? Эми негизинен бул маселени мына октябрь шайлоонун астында бир топ партиялар элге чыгып атканда ушундай уран менен чыгып атты да. Биз чиновниктерди кыскартайлы, депутаттардын санын кыскартайлы, ар кандай вице премьерлердин баардыгын кыскартайлы, айтор армия чиновников сократим деп айтып атышты. Мындай айтканда ошол чиновниктердин армиясын азайтайлы деп көп чакыруулар менен чыгып атты да. Бул бир жагы болду. Экинчи жагы, анан Садыров Кожоевич өзү деле ошол президенттик шайлоодо жүргөндө дагы эл тараптан ушундай талаптар болуп атты, өзү дагы айтып атты, мен сөзсүз түрдө ушундай реформаларга барам депчи. Бир жагынан эми сиз айткандын артында бир чындык бар. Биз буну өтө кыткан карашыбыз керек эле. Анткени канчалаган алдын артында канчалаган өзүбүздүн эле жарандарыбыз, чиновниктерибиз, тирүү адамдар бар, бул бир жагы. Экинчи жагы, маанилүү жагы ошол аткарылып аткан функциялардын канчалык түрдө бирге кошулуп кетиш керек эле, канчалык түрдө бир министрдин астында 2-3 министрлик кошулуп кетиш керек эле же агенттиктер кошулуп кетиш керек эле деген бир чоң маселе турган да. Буну аябай тыккан карап, буну эксперттик көз караш менен карап, анан анализ жүргүзүп, ошонун алкагында гана кабыл ала турган болуп аткан өзү негизичи башында. Анан эле биз эми акыркы убакта социалдык тармактарда ар кандай мындай тез реакциялар болуп, бир кичине эле туура эмес иштер болсо аны мындай бүткүл мындай элге ушундай общественный мнение түздүрүп коюп атпайбы? Ошонун алкагында анан мен билип калдым, что күткөнгө убакыт болбойт экен. Жаңы конституция менен эле биротоло жаңы конституция кабыл алгандан кийин ошондон кийин гана жаңы составты, жаңы көз карашты президент өзүнүн укугунда, алкагында ошолорду кылыш керек эле да өзү негизи. Анан ага жеткизбей эле бир топ сын пикирлер айтылып калганда анан убакыт жок деп тез арада мындай кабыл алынып калды да. Бул бир чындык. Эми негизи эле экинчи жагы, багытын алып көрсөк, багыты өзү туура эле. Анткени мына агенттиктерди деле бир карап көрсөк, алар министрликтерден айырмасы жумушту алып барат, бирок саясатын алып бара албайт. Саясатын алып барайын десе анда министрликке кайрылат. Министрликтер болсо аны узартып бир жылда, керек болсо айрым учурларда 2 жылга чейин кетип калат да. Ал эми чечимдер болсо, өкмөттүн чечимдери, өкмөттүн токтомдору 6 айдан 1 жылга чейин айланып келет да. Ушуга караганда бюрократиянын жагынан, экинчи жагынан жана бир топ кыскартуу, мындай айтканда дублирующий органдардын баардыгы толуп кеткен. Туура ошол жактан реформа жүргүзүш керек эле, ошолордун баардыгын кыскартыш керек эле. Ошонун алкагында кылынган иш жакты карасак, анда туура эле болуп калды. Бирок күчүлүктөр бар.
Bir top туура эмес кошулуп кеткен жерлер дагы бар. Буну мойнуга алыш керек дагы. Эми азыр эми чечилген чечимге өкүнбөй, жакшыртып кетиш керек, оңоп кетиш керек жана түздөп кетиш керек деп айтат элем да. Туура, бирок бул жерде бир маселе. Негизи мен деле жаран катары ушул биздикиндей чоң курамдагы түзүмдөгү өкмөттүн биздин мамлекеттин шартында анчалык зарылчылыгы жок болчу буга чейинчи. Маселен, өкмөттүн ошол 16-17 мүчөсүнүн болгону, анан бири-бирин кайталаган кызматтардын болгону дагы албетте бул сөзсүз түрдө туура жолго салыныш керек болчу, кыскартуу болуш керек болчу. Ал менен биз макулбуз да, мен да колдойм. Негизи кыскартуу болуш керек, бирок чындап келгенде бул кыскартуу, бул реформа эмес да. Реформа деген эффективдүү жүрүш керек, эффект бериш керек да. Ошо кыскартуунун бул жерде болгону аябай мындай терең анализденбей, терең баягы салыштырылбай, бүт бардыгы мындай бир жакынкы келечекти дагы караганда мындай анча коопшпой калды да бириктүүлөрчү. Мынчалык болбош керек эле деп айткандарга мен кошулам да. Негизи кыскартуу болуш керек болчу. Бири бирин кайталаган структуралар жоюлуш керек болчу. Мамлекеттик чиновниктердин саны дагы кыскарыш керек болчу. Бирок ушунчалык тездик менен бат чала жасап коюштун зарылчылыгы бар беле деген гана болуп атат да. Эми ушуну кантип түздөйбүз? Мына сиз айтып атасыз, түздөп кетсек болот да. Аны үчүн эмне кылыш керек эми? Мен мына эртең жыйында ушуну айтайын деп турдум эле да. Мына мисалы Минфин менен Минэкономду кошуп койду. Ошол эле учурда бир заманда бир Минэконом деген Министерство экономика министрлиги бир заматта эле жок болуп кетти. Анын астында канчалаган бизнесмендер бар, малый средний бизнес бар, ассоциациялар бар, алардын баардыгы баягы лицензионный разрешительный системалар бар, баардыгы туруп калды да. Эртеңки күндө азыркы мындай жаралаткан нерсени алып калганда эртеңки күндө эмне болот деген маселе баарыбызга жаралып калды. Эмне үчүн дагы деле висячий замдар жүрөт, эгер бириктирген маселе болсо, бирок де факто мындай де юра бириккен менен де факто кайра эле өздөрүнүн ордунда отурушат, ошол эле жумуштар кайра жүрүп атат. Эми гана келип атат да, мына эмне үчүн бириктирдик, кандай максатка жетишибиз керек, анан туура элеби деген маселе эми түзүлүп атат да. Мен эми ойлоп атам, бир жагынан ойлоп атам, демек азыркы келе аткан жаңы конституция боюнча кабыл алгандан кийин 11 апрелде кабыл алганда биз дагы бир өзгөрүүлөргө барат экенбиз да. Анткени баягы ошибкалар болуп калды, бир топ жерлерде туура эмес болуп калды деген жерлер чыгып атат азыр учуру менен. Демек ошолордун баардыгы келип азыр апрелде дагы бир өзгөрүүлөр бар экен. Ага мен уже көзүм жетип калды да. Эми тез дегеним, бат дегеним, эгерде биз ошондой нерсени чечим кабыл алдыкпы, бүттү, батыраганда структураларды кошуш керек. Кийинки мына Минфиндин астындагы Минэкономиканы кантип кошуп алабыз? Өзүнчө макроэкономика деген саясатты алгандан кийин ал жерге управление макроэкономическая анализа деген түзүлүш керек дагы. Сотрудниктердин толугу менен алып кошуп, аларды кадимкидей иштетип, алар өзүнүн функциясын түз аткара бериш керек. Андан сырткары жана таможня деди, налог деди, алар кайсыл служба аркылуу кошулду. Мейли алар кошулса, аларды дагы батыраак переназначение кылып, ордуларына коюп, функцияларын жана кыскартып, оптимизация кылып кыла турган нерселерин баягы мен айткан жана чыгып аткан өкмөттүн эле токтомун тез чыгарыш керек да. Мына ошол азыр кармалып атат. Ошону алып калганда бир топ элге дагы азыр түшүнүксүз болуп атат. Андан сырткары мыйзам боюнча биз жөн эле элди чыгып кет деп айта албайбыз. Биз аларга азыр мыйзам түрүндө приказ чыгарып, аларды баардыгын кол койдуруп, мына ознакомлен деп. Анан буларга 3 айлык мөөнөт берилет. 3 айда биз компенсациясын төлөп беришибиз керек. 3 айда дагы жумушун таппаса, анда 6 айга чейин төлөп беришибиз керек. Мына ошолордун процедураларын баардыгын азыртан баштап уже башташ керек да. Анткени азыр эртең айлык маанай келип калат, мына февраль айы. Кайсыл мыйзам берет? Эгерде токтом менен ал бирип кетсе, бул арана кайсы жерде калып калды деген маселелер туулуп атат да. Организационный жөнөкөй эле болбогон мындай жөнөкөй эле нерселерди тез кылып коюш керек болуп атат. Мен мына ушуну дагы эртең жыйында көтөрөйүн деп аттым эле, ансыз элечи. Анан эң бул жерде дагы бир көйгөй ушундай болуп атат. Мына жана уруксат берүүчү органдар бар да, кызматтар бар. Ошолордун көпчүлүгү мына ушул кошулгандан бери кагаздарга, документтерге кол койбой калды да жетекчилери. Биз ушул күнгө чейин биздин функционалдык милдеттерибиз так эмес, жоболорубуз так эмес, биз кайсы регламенттин негизинде, кайсы жобонун негизинде кол коебуз деп көп кагаздары чечилбей мына 2 жумадан бери ошол баягы ишкер чөйрөсү,
bir top dolborlordu üstünde işte atkan adamlar ayvay kıyınçılıkka tuş boldu da buna uşul köy köydü alar bizge de çeyin kayrılıp atat da kağızlarıbız jılbay kaldı kanday kılabız айтсаңар болот эле десеңер болот эле биз чыгып сүйлөйт элек деп мына сизге да эртең мүмкүнчүлүк чоң трибуна бар эл берген бийик трибуна бар ошол жерде ушул көйгөйлөрдү дагы бир чагылдырсаңар жакшы болот эле да сөзсүз чагылдырам анткени ошол азыр эле могу сизге келатып дагы бир ишкер менен жолугуп калдым ассоциация бар экен тигилейген ал дагы сиз айткандай маселени көтөрүп атпайбы биз дейт кимге кайрылабыз макул хорошо азыркы сиз айткан жана кол кое турган бунун баардыгы өткөзүлүп бериле экен дагы деле эски бир жанагы чиновниктин приказы боюнча ошолдо экен ага кантип барабыз ал болсо кол койбойтуптур мен азыр өзүм билбейм мен киммин деген көп маселелер жарылып атат да а негизи эле мен бир нерсе эсиме келип калды 2012-жылы дагы бир ушундай бир реформаларды кылганбыз оптимизация кылганбыз бирок анда сиз айткандай биринчи эксперттик топ иштеген ар бир министрлик менен отуруп алып мен ар бир ошол министрлик бизге келип ошол эксперттик топ биз аны карап бири бири менен мындай сүйлөшүп атып алар керектүү эместигин биз айтсак алар ошону керектүүбү керектүү эмеспи аныктап бере алса калып калып атты аныктай алып атса биз алып коюп аттык да мына ошонун алкагында андан кийин оптимизация жүрүш керек эле анан анын алкагында документтер чыгып ким кимге өтөт чыккандан кийин гана анан кийин биз структураны өзгөртүүгө барганбыз да то есть бизники мындай тескери болуп калды азыр биринчи структураны өзгөртүп алдык анан биринчи экинчи этап менен жана оптимизацияны кылып ичиндеги алмаштырууларды кылып атабыз да эми мейли эми азыр бул жагын эми көп мындай өкүнө бербей тез алдыга баш керек деп ойлойм ошол сиз айткандай эртең менен кудай буюрса ошо элдин үнүн жеткизип айтсам андан сырткары дагы жолугуп барып кирип келсем барып ушул маселелерди тез арада чече турган маселелерди көтөрүп анан артынан түшүп аракет кылабыз ушу тез арада бири бирине уюкаш келтирип иштеп тийиштүү токтомду кабыл алыш керек да мына конституциялык кеңешме даярдаган конституциянын долбоору парламентке келип мына бүгүн силер карай баштадыңар эртең дагы карайт болсоңор керек мына ушул боюнча дагы бир топ сунуштар бар да маселен ушул жогорку кеңештин депутаттарынын санын 90 түшүрүп анан бир мандаттуу округдан 35 калганы партияларга берилгенде ушул боюнча да бир топ жер жерлерде мындай активисттер кайрылып атат да маселен бир мандаттуу округдан эгер 35 орун бериле турган болсо шайлоочулардын саны дээрлик 115 000 тегерегинде болот экен да 120 000 тегерегинде болуп калат экен да бул аябай чоң көйгөй маселен ушул Талас облусу боюнча бир эле депутат чыгат экен Нарын облусу боюнча бир эле депутат чыгат экен да мындай караганда мына ушуну мындай депутаттардын санын 105 кылып эле мурдагыдай кылып эле ушу 45 мандатты бербейби бир мандаттуу округдарга 60 партиядан кылса дегендей мындай сунуштар байма бай айтылып атат да ушуга сиз кандай карайсыз эң биринчи жагынан сиз айткан маселе чындап эле өтө оор маселе бир жагынан карап көрсөк ошол бир эле районду камтый турган түзүлбөй атат биз каалайбызбы каалайбызбы кээ бир учурларда эки анан үч районду тең бириктирип анан гана бир округ чыгып атат да анда ойдогудай жана биз башында айтып аткандай ар бир райондон бирден өзүнүн депутаты болсун дегенге жетпей калатабыз анда жана одномандатныйдын толугу мындай реалдуу түрдө эмне үчүн ошого баратканыбызды дагы ишке ашпай калатат да бул жагы бар биз азыр ошол эми 90 деп эми конституцияга кирип калды биз эми аны биринчиден ошол көбөйтүү максатына карайбыз бир эме маселесин экинчи маселесин кантип бөлүштүрөбүз канчасы анда мандатныйга канчасы партийныйга кетет деген маселе туруп атпайбы мына бүгүн эле спикер менен дагы бир топ депутаттар менен лидер фракциялар менен отуруп алып сүйлөштүк эгерде биз дагы бир вариант чыгып атат жана преференция методу мындайча айтканда ал ансыз деле одномандатныйга ээ болуп калат бирок Кыргызстан боюнча болуп калат да ал эмнени түшүндүрөт биз бюллетендин өзүндө партияны тандасак партиянын тушунда мисалы бир республика деп партия деп коелу мисалы ошону тандадыкпы бирок анын тушундагы дагы канчанчы номердеги талапкер кетип атат ошол номерди тандай турган ыкма каралып атат киргизген жокпуз каралып атат да бир один из бирден бир варианттар болуп кирип атат анда эмнени утабыз биз биринчиден кыргызстан боюнча кайсыл жерден болбосун базар коргондон болобу же дагы алайдан болобу айтор кайсыл жерден болбосун ошол жерден өзүнүн округунан чыга берет бирок андан сырткары бүткүл кыргызстан боюнча ага мындай добуш бере турган
ыкманы түзбөрү атабыз. Андан сырткары мигранттар дагы добуш бере турган мындай возможность болуп атат да. Анда биз эки маселени чечтик. Биринчиден бул ансыз деле мындай аты мандамандатын болуп калат эле. Элдер өздөрү каалаган адамды списокуна тандап алат эле. Ошондо экинчи жагынан партиянын системасы да калып калат эле, бирок ошол эле учурда партийный лидерлер болбойт эле. Мындайча айтканда баягы партийный босстор болуп, өзү каалаганды коюп, оңго чейин өзү формировать этип, золотой мандаттарды коюп андай болбойт эле да. Айырмасы жок, сен биринчисиңби же 90-сүңбү? Эгер сени эл тандап алса, бүткүл Кыргызстан боюнча эл тандап алса, анда сен келип депутат боло бересиң да. Мына ушундай ыкманды карап атабыз. Бул дагы жакшы жагы эмнеден? Ар кандай жанагындай сиз айтып атпайсызбы, Таластан бир депутат болуп калат экен деп. Мүмкүн Таластан жакшы аттуу эки депутат чыгып калар, же үч депутат чыгып калар, бүткүл Кыргызстан боюнча аны шайлап койсо. Же болбосо башка региондон бир бешөө чыгып калар, эгерде действительно бүт кыргыз элине пайдасы тийген адам болсо, бүт кыргыз элин ойлогон адам болсо, бүт кыргыз эли ишенген адам болсо деп атабыз да. Ошондо жанагы элибиз келип өзү тандаган адамдарга дуушар болот эле да. Эч бир акчага сатып алынган, же болбосо золотой мандат менен келип алып бир партийный лидердин эле көңүлүн алган эмес, чыныгы толугун кыргыз эли баардыгы өзү тандап алган адам келет эле да. Мына ошол вариантта азыр катуу обсуждение болот да биздин иш чара. Эгерде ушул вариант дагы келип калса, анда биз одна мандаттын дагы маселесин чечип коет элек дагы, экинчи маселе жабылып калат эле, партиянын дагы партийный системаны дагы бүтүрүп коет элек да. Такыр болбосо анда сиз айтканга мен кошулам, анда биз 45 мандатты местный кылышыбыз керек жана одна мандатты кылышыбыз керек. Калганын болсо дагы көбөйтүп, же болбосо айла жок, анда 45-45 кылып туруп партийный кылышыбыз керек да. Анткени эртең эле кайра ушул маселе азыр козголот. Мисалы чоң Алай менен Алайды бириктирип атыптыр, дагы керек болсо жетишпей Карасунун дагы бир частин кошуп атыптыр. Анда ал накта ошол жергиликтүү депутатка болгонго ээ болбой калат. Чоң Алайлыктар эртең айтат, кана биздин депутатыбыз дейт. Дагы башталат, чоң Алайлыктар биз өзүбүздүн депутатыбызды шайлайт элек дейт. Алайлыктар өзүбүздүн депутатыбызды шайлайт элек деген маселе туулуп калышы мүмкүн да. Мына ушундай маселелер көпчүлүк жерлерде айтылып атат. Эгерде биз анда санын көбөйтөлү дагы, чыныгы жанагы сиз айткан 45 болсо да, 45 мындай да округду түзөйлү. Анда камтылып калат эле баардык нерселер, анда маселелер дагы бүтүп жабылып калат эле да. Жаман жагы анда мандатыңдын жалаң байлар да келет да. Жалаң акчалуулар, жөнөкөй адамга, жөнөкөй мугалимге, жөнөкөй мындайча врачка, бирок ошол эле учурда белгилүү врачка, кыргыз эли тааныган, кыргыз эли билген, Кыргызстаныбызда мындай аты чыккан жакшы иштерди кылган жарандарыбыз анда калып калат да. Мына ошол жагы бар. Өзү негизи мына сиз сөзүңүздүн башында айттыңыз, бул бир мандаттуу системанын кайра кириши бул ошо элдин талабы болгон да. Биздин райондон депутат жок. Ооба. Бир эле башка райондон 9-10 депутат бар, бир нече райондон бир депутат чыкпай калган учурлар кездешип атат да. Ошон үчүн биздин райондун эл тарабынан шайланган өзүбүздүн депутат болсун деген маселе көтөрүлүп атып анан ушуга келген да. Эгерде андай болбой округ чоң болуп 35 орун бериле турган болсо чынында көйгөй болот. Бул бири. Экинчиси преференция деп атпайсызбы? Эгер преференция боло турган болсо, анда бир мандаттуулукту жоюп эле ташташ керек да. Анда кереги жок да. Бир мандаттуу депутат өзүнчө чыгып, анан партияга да преференция менен шайлай турган, анда бул максатка ылайыксыз болуп калат го деп ойлойм. Жок, преференция дегеним ал баардык 90 депутат ошо менен өтөт. Баягындай анда мандатың да анда болбош керек. Болбойт, болбойт. Баары 90 кишинин баары тең ушул ыкма менен чыгат да. Ошондо эки маселе тең чечилет экен. Эки маселе тең чечилет. Баягы одна мандатный деп сурап аткан, эл сураган нерсе дагы чечилип калат. Экинчиси партийный системадан кетип атабыз, эскиге кайра кайталып келип атабыз деген да маселе чечилип калат эле да. Анда биз мындайча айтканда эки коен тең бир атып коет элек да. Туптуура. Эгерде ушул аягына чыгып ушуну колдоп калсак, анда мен ойлойм бул бир топ маселелердин өзү менен өзү эле жабат эле. А так сиз айткандай туура эле да. Мына мисалы эмне үчүн нарында жана контейнерден турган мектепте окуп атышат? Көрсө ошол жерден депутат жок экен да. Анан сиз жакшы билесиз, депутаттар болгондо өзүнүн округунан чуркайт, өзүнүн округу болсо чуркабай коет, өзүнүн округунан ат салыштым эле деп ошол жерге баардын кыла берет да. Ал эми преференция болсо, бул депутат Кыргызстан боюнча чуркайт. Эртең Тажикстандан Баткендеги жана Тажикстан менен маселе болуп калса, депутат биринчи чуркап барат. Эртең мени Баткенде да шайлайт. Нарындан бир маселе чыгып калса, нарынга чуркап барат. Эртең мени ошол нарын эли шайлайт деп, мындайча айтканда электораттын артында
иштей турган маселе түзүлүп калат дагы, анан депутаттардын баардыгы Кыргызстан боюнча иштеп калат да. Бул дагы бир жакшы жагы болот эле. Эгерде ошондой болуп калса, анда жанагындай көйгөйлүү маселелерди чечүүгө келгенде жарышып калат эле да. Мен ошол жерге биринчи барайын, ошону мен биринчи чечип алайын. Анткени ал жерде эл кийин мени колдойт, эл Кыргызстан боюнча мага добуш берет экен, керек болсо сырттагы мигранттар дагы мага добуш берет экен деп мигранттардын дагы эмесин талабын талашып калат да. Азыр болсо сиз айткандай ошо азыр деле мисалы бир башка бир региондун депутаты Бишкектен болуп аткан маселеге же Баткенде болуп аткан маселеге киришпейт да. Мен ал жактан шайлабайм, мен өзүм электоратым мисалы Базар Коргондо дейт да, Базар Коргон менен эле мындай алек болуп жүрө берет. Же болбосо бир Алай деле алек болуп жүрө берет да. Ушундай маселе козголуп атат да. Ошон үчүн биз ойлойбуз, бир жакшы жак ушундай болуп атат, эгер преференцияны кылып алсак, бардык маселе чечилип калабы эле деп атабыз да. Эми азыр убакыт дагы бар, аракет кылабыз. Анда мүмкүн дагы баягындай санын көбөйтпөгөнгө дагы келип калабыз да. Анда көбөйткөнүн кереги да жок болуп калат да. Ошол эле учурда биз дагы бир өкмөттүн түзүмү курамы боюнча дагы айта турган болсок, мына ошол октябрь окуяларынан кийин ушул өкмөткө жаштардын келиши, ушул кадр маселесинде жаштардын орду аябай кеңири болсо, мындай заманбап көз караштагы илим билимдүү жаштар бар, тажрыйбасы жок болгону менен ошол батыштан, Европадан билим алып келген жаштар мындай татыктуу өзүлөрүнүн ордун таппай атат деген маселелер болуп, ошонун негизинде ушул ошол кезде куралган өкмөткө жаштардын өкүлдөрү кирген да, бир экөө үчөөсү. А бул өкмөттө такыр жаштар жок болуп калды да. Мындай карасак 40 жаштан ылдый эч ким жок экен да, бүттү эле 40тан ары кеттир. Анан мына сиз дагы жаштардын өкүлүсүз, ошол мындай социалдык түйүндөрдө башка учурда дагы ушул жаштар сизге көбүрөөк кайрылып, көбүрөөк арз муун айтып жүрөт, сиз мындай активдүү сүйлөшүп жүрөсүз да. Анан ушул маселе кандай болуп калды? Бул өкмөттө эмне үчүн бир эки жаш министр кошулбай калды? Келечекте кандай болот? Жакынкы келечекте мындай ошол боюнча силер кандай деп атасыңар ошо парламенттеги жаштар? Мен сиз айткандай ар дайым ушул жаштар менен иштеп, жаштар менен чогуу бир проекттерди түзүп, долбоорлорду түзүп, айтор ушул жаштардын жөн эле сөз боюнча эле калуу эмес, жаштар биздин келечек деп. А реалдуу түрдө мындай жардам бергенге аракет кылабыз да, анан ар дайым алар менен жүргөндө дагы ушундай сөздөр көп көтөрүлөт. Силер жаштар, жаштар дейсиңер, анан мындай жумушка коюп атканда эле анан келип туруп эле кайра аксакалдарга коесуңар дегендей маселе көп көтөрүлөт да. Мен бул жерде ар дайым аларга дагы айтам, азыр да айтып кетет элем, туура жаштарыбыз биздин келечек, туура биз жаштарга салымды сөзсүз кошушубуз керек. Бирок ошол эле учурда мындай возрасттагы же болбосо мындай жашы жетип калгандарга дагы көңүл бурушубуз керек. Анткени алардын өтүп өткөн, басып өткөн жолун, алардын иштеп алган тажрыйбасын, алардын өзүн практикада кылган нерселердин баардыгын биз эске алыш үчүн алар сөзсүз түрдө болуш керек. Бул жерде 50-50 дейбизби же 70-30 дейбизби, айырмасы жок. Кандай болсо дагы биз ушунубуз балансированный алып кеткенге аракет кылышыбыз керек да. Ошо сиз айткандай азыр өкмөттө дагы жалаңдай возрастной болуп калыптыр. Сөзсүз түрдө биз жаштарды дагы кошуп, креативдүү жактарына жаштарды кошушубуз керек деп эсептейм да. Анткени биз каалайбызбы, каалайбызбы, биздин көз караш башка. Бизден келаткан кийинки жаштардын дагы бизге караганда көз карашы башкача болот. Бул адамдын табигый натурасы ошондой экен да. Көп нерселер башка заманбап технологиялар менен чечиле турган нерселерди киргизгенге возможностьтору көбүрөөк болот да. Ошондуктан мен ойлойм, муну балансированно караш керек. Анан бул мындай мен үчүн мындай убактылуу эле бирок переходящий, анан ошол эле учурда убактылуу эле состав болуп калды курамы. Мен ойлойм, сөзсүз түрдө мына жаңы конституция кабыл алгандан кийин ал жерге жаштардан аралаштырат да и кошот. Мен аны мындай сезип турам, билип турам, сөзсүз түрдө аралаштырыш керек. Мен айтат элем жана ошондогу мен дагы болгон жерде айтып атам, жаштардан көбүрөөк киргизгиле деп. Ал сөзсүз түрдө болуш керек, ансыз болбойт деп элестетем да. Бул маселенин чечиштин бир жолун мен байкадым, мындай экен да. Биздин убакта бир учурда Акаев президент болуп турганда жалаң жаштардын өкмөтү куралган учурлар болгон да, ушу 40га чейинкилер. Бирок бул жерде тажрыйба деген аябай чоң нерсе да, ошо тажрыйбанын жоктугунан алар дагы ала салып кеткен да. Анан бир учурда жалаң улуу муундун өкүлдөрү келип калган учурда. Бул жерде бир чоң мындай жол бар экен, бул
Japonya'nın ıkması eken. Oşu Japondordo hükümetin kuramını karasanız, uluu muun, orto muun, anan kichüü muun, üçü birdey jüretken de. Meselen 15 minister bolsa, oşonun 5-öösü uluu muundan, 5-öösü orto muundan, 5-öösü жаш кичүү муундан да анан бири-бирине эстафетаны алып кете берет экен да. Биз ошого барышыбыз керек деп ойлойм. Себеби дегенде мына эгерде азыр бизде 13 өкмөттүн мүчөсү болсо, ошол 13'түн жок дегенде 3-өсү жаш болсо, 5-өсү орто муун болсо, калган 7-өсү улуу муун болсо, бул мындай ошо туура болот деп ойлойм. Бири-бирине тажрыйба алып, үйрөнүп кете берет, толуктап кете берет турганч. Мен ойлойм, ушундай кылып чечсе дагы бул жакшы жолбу дейм да. Эми мына сиз туура айттыңыз, мен да ойлойм, азыр ушул кемчиликти сөзсүз кийинки туруктуу өкмөткө пайдаланыш керек деп, чечиш керек бул кемчиликти. Бирок биз анткени менен акыркы убактарда убактылуу анан кийин баягы техникалык өкмөт, анан кийин өткөл өкмөт деп эле жүрөбүз да, ушинтип жүрө бербей, эртерээк туруктуулук өтпөсөк биз болбойт. Себеби дегенде мына кыскартуулар болду, убадалар бар узарган. Эми алдыда эл көп үмүт менен күтүп турат да. Мына ушул азыркы президент Садыр Нургожоевичти дагы аябай чоң үмүт менен шайлады эл. Чоң өзгөрүүлөрдү күтүп атат да. Бирок тилекке каршы адегенде эле бир топ мындай кемчиликтер кетип атат. Эми ушуну тезирээк кайра жолго салып алып кетишине дагы да үмүт чоң. Анан эми келечектеги парламент боюнча айта турган болсок, мына сизге мен айтайын деген суроом, мына ушу жаңы баш мыйзам долбоорунда кээ бир моменттерде парламенттин ролу төмөндөп, кээ бир моменттерде ушул ойдон калганда, анан ошого карата мынау кийинки шайлоодо ушу парламентке активдүү катышуулар кандай болот? Мисалы үчүн мурдагы парламент өкмөттү курап, анан коалиция түзүп, ошол кызыкчылык аябай чоң эле да. Анан кандай болуп атат бул багытта? Кийинки парламенттин ордун кандай көрүп атасыңар? Эми де-факто биз ансыз деле 9-8 жыл мындай парламенттик эмес супер президенттик жашадык десем жаңылышпайм. 2013 жылы биз парламенттик деп кабыл алганыбыз менен баарыбир бир жыл, максимум 2 жыл эле мындай реалдуу парламенттик болуп иштеди да. Андан кийин эле биз кайра эле президенттин көзүнө карап эле президент эмне десе ошону кылабыз деп эле мындай бурулуп кеттик да. Бул чындык. Ооба. Бирок кандай болбосо дагы айрым учурларда ошол фракциянын чечимдери, фракциялардын квотасы менен кетип атат. Ал жаманбы, жакшыбы аны убакыт өзү көрсөтөт, бирок кандай болсо дагы фракциялардын толугу менен кадровый саясатты берип койгон дагы туура эмес болуп атат. Анткени эми ошол жерде бир 20 эле адам же 18 же 12 эле адам кимди коем деген маселени чечип калды да. Анан кимдики мындай күчтүүрөөк өтүп кетсе, тааныш өтүп кетсе эле өтүп атат. Же болбосо ошол лидер фракциялардын дагы көз караштарынан бир тандалып эле өтүп кетип атты да. Тажрыйбалуубу, ал мекемеде бир күн иштебесе деле айырмасы жок болуп калды да. Андай көп өчүрүштөр кетип атты. Бул жагынан караганда эми түз эле туура эле болду деп эсептейм да. А негизи азыр атмосфера ушундай, мындай көп деле мурдагыдай мындай депутат болоюн деп мындай барайын деген көп кишилердин мындай ички дүйнөсүндө өзгөрүүлөр түшүп келдиби, же конституция өзгөртүү кылдыбы, же акыркы окуялар бир өзгөртүү жүргүздүбү, айтор азайып калды. Анан сыртта деле мындай көп деле мурдагыдай барат элем, барып ошол жерден анан бир должностторго дагы өзүмдүн кишилеримди түртөт элем деген мындай маселелер жоюлуп калды да. Ошол эле гор кеңештерди карап көрсөңүз, эми азыр баардыгы конституция боюнча мэрлердин баардыгын эми президент өзү шайлай турган болду. Анда мурдагыдай гор кеңештин депутаттары дагы акимдерди же жанагы мэрлерди шайлай албай калды. Демек бул жагынан ролдор дагы азайып, анан каалоочулар дагы азайып түштү да. Анан биз көрүп атабыз дагы бир жакшы көрсөткүч, жакшы нерсе бул кечээ күнкү президенттик шайлоодо бир дагы пара акча сатылмай болгон жок да, акча таратылган жок. Эгерде ушул ыкма дагы кармалып кетип толугу менен кете турган болсо дагы, анда эл өзү реалдуу түрдө шайлап, өзү акчасы жок шайлай турган болсо, анда бир топ дагы жанагы акча менен сатып алам, же болбосом акча менен утуп алам деген жарандар дагы көзү ачылып,
Алар дагы да эмне кылам мен бизнес менен заниматься деп ренжи дегенде да жок эмес да. Мен өчө жеке 1-2 үчөө менен сүйлөшүп калдым. Мен дейт бизнес менен иш кылайынчы дейт. Анан дагы бир нерсе 10 жолу пропуск болсо, азыр жаңы конституция боюнча 10 жолу кезексиз келбей калсаң, анда мандатыңды кайтарып алат деген нерсе киргизилип атат. Жана ошондой эле элдин да укугу болот мандатты кайтарып алган деген болуп атат да. Анда эми биз эми жашырганда эмне бир топ депутаттар жанагы бизнесин коргоо үчүн эле керек болсо ал жерге барбайт, көрүнбөйт, иштебейт, бир айда бир пайда болуп калса пайда болот, пайда болсо пайда болбойт. Мына ошондой депутаттарга жол жабылды деп айтсам болот да. Алар анда барбай эле коюш керек экен. 10 жолу барбай койсоң отузу алып коюп турбайбы? Бир сессия учурундабы? 10 жолу? Бир сессия учурунда. Себепсиз. Себепсиз. Эми ал бир жумада мындайча айтканда, бир жума эле, бир жумадан эки жума эле себепсиз келбей калсаң анда жана мандатың алып кое турган ыкма кирди да эмегечи берене конституцияга. Анан ошондой эле жанагы биз айтып атабыз отпечаток пальца менен эми голосовать этсин өзү мындай келип анда аны киргизсек анда дааны только келип ошол жерде иштешиң керек болуп калат да. Ал көбүнө жакпай атат, ал көбүнө керек эмес. Ал жерде отурганынын кереги жок. Көбүнчөсү бизнестерин сыртта кылып, башка мамлекеттерде жүрүп, келип, келсе келип, келбесе келбегендей мурда ошентип эле жүрчү да. Мына ошолордун жоктугуна байланыштуу, ушундай нерселер киргенге байланыштуу бир топ ушул көрүп атам, барбайм деген чечимдерди кабыл алып атышат да. Анда башка жаштарга жол ачылат. Анда башка саясатчыларга жол ачылат, андан реалдуу түрдө мындай иштейм дегендерге жол ачылат деп айтып атам да. Мына ошонун алкагында азыр кичине бир мындай кыймыл болуп атат да. Эми мына бизде азыр бүгүн өкмөт башчы Улукбек Марыповдун кечээ бүгүн өткөргөн жыйындарын карап отурам да. Ошондо айтып атат бизде мындай азык түлүк маселеси абдан оор бойдон калып атат. Азык түлүккө болгон баалардын кымбатташы аябай чочулатып атат деп бир мындай бир чети өзү таң калгандай ушунчалык мына себеби кече айтты бизде ушул азык түлүктөрүн 85% биз импорттойт эткенбиз сырттан алып келет экенбиз деп мындай айтып атат да. Анан ушул аракеттерин көргүсү келип ушул тапшырмаларды берип атат. Мына бааларды тизгиндегиле ушу азык түлүк коопсуздугун камсыздагыла. Бирок ушуга өкмөттүн бүгүнкү күндө кандай механизмдери бар? Фермерлер менен иш алып барууда, дыйкандар менен иш алып барууда ушу азык түлүк боюнча коопсуздукка өкмөт кандай чара колдонуш керек, кандай ыкма менен иш алып барыш керек? Эми бул процесс бизде уже орусча айтканда утерян да, мындай жоголуп кеткен. Биз ал ыкманы колубуздан давно эле жоготуп алганбыз. Анткени биз ошо сиз айткандай 80% бул сырттан алып келебиз да. Бирок эми ал менен жоголуп кетти деп эле калып кала бербей, эң негизги максат бул ички биздин өзүбүздүн продукцияга чыгара турган жолдомолор жасап беришибиз керек. Жанагы российский фонддо болгон акчанын баардыгын ушул жака буруш керек, сырттан келаткан жардамдардын баардыгын ушул жака буруш керек. Ошондо гана өзүбүздөн чыккан продукциянын алкагында гана жашаганда мына башка жактан зависимый болбой. Ошондо биз биринчиден ичиндеги бааларды регулирование кыла алабыз, экинчиден биз реалдуу түрдө өзүбүздүн экономикабызды көтөрүп башка мамлекеттерден мындайча айтканда көз карандысы боло алабыз да. Эгерде биз кайсыл бир продукцияны алып карабаңыз, мына пандемия учурунда көрдүк го, границалар жабылып калганда жок болуп калат. Баалары эки эсе, үч эсе көтөрүлүп келат. Азыр дагы ошондой эле нерсе бар да. Баалар көтөрүлүп эле кетип атат. Анткени өзүбүздүн ичибизде эчтеке жок да. Сырттан алып келебиз, сыртта кандай бизге баа менен берсе, биз ошол баа менен кайра эле сатып атабыз да. Эми толугу менен мындай ошол эле учурда ушул момент менен колдонуп калып атайын көбөйтүп жүрүп эки эсе үч эсе көбөйтүп монополисттерди биз сөзсүз түрдө жана антимонопольный комитет аны караш керек. Ал өзүнүн баасын карап маржина жанагы кошкон бааларын баардыгын карап туруп анан кийин бааларын коюп бериш керек да. Буга биздин күчүбүз жете алат. Ал эми жөн эле рынокко толугу менен кирише албайбыз, эми киришкенде дагы биз аларга баа мындай кой деп кое албайбыз да, буну ачык айтыш керек. Болгону эле эгерде биз өзүбүздүн продукциябызды өзүбүздүн чыгара турган жолдорду тезирээк аныктап, тезирээк ушуларга көңүл буруп, тезирээк биз кредиттерди ушул жака бөлсөк, анда жакшы жолдон чыгып кетебиз. Биринчиден экономикабызды өзүбүздүн көтөрө алабыз, экинчиден экспортко жол ачылат, импорттон толугу менен өзүбүздөн көз каранды болбой калабыз, анан төртүнчү жактан жана өзүбүздүн рынок болгондон кийин өзүбүздүн ички ара
çıkıp atkandan kiyin biz içinde bağlarda regüle etkenge dayı yol tüzülüttü. Ayrı maçırlarda kıynalatsam, yol olsam, jönüle kötülüp kiratsa, tüşürüp, subsiz yerini kılıp, aytor, şunday nerselerde kılanga mekaniyelerin tüzülüp kalattı. Emi mına, nuşul, angerimi özden sonunda bir soruda mına, buğa çeyin jaştar aybay uşul parlamentke baruunu közdöp umtulup gelişti da aybay ıntızar boluştu da. Andıktan biz öz uçurumda uşul jaştarga atayın kvota da berildi ayaldar menen katar mınça payız jaştardın ökülü boluş kerek dep. Ana mına bugünkü günde uşul parlamentte mına siz депутат болуп көрүп атасыз. Жаштар ошол парламентке барган оңбу же болбосо аткаруу бийлигинде же болбосо жеке секторда жүрүш керекпи? Мындай жаштарга бир багыт катары айтсаңыз да мен кээде ойлойм ушу жаштар ошол мыйзам чыгаруу жагына кичине азыраак аралашып баягы тажрыйба болбогондон кийин көбүрөөк аткаруу бийлигинде ишкерлик чөйрөсүндө болсо деп анан ошол ынтызарлуулук азыр кандай сиз мындай байкайсызбы дагы деле же жаштардын парламентке кызыгуусу дагы деле күчпү? Эми бул жерден медалдын эки жагы бар дегендей бир жаман жагы чын-чынынан келгенде азыр өтө көп мындай кичине эле саясатчы болуп калса же кичине эле бир ушундай саясий иштерге аралашып калса же кичине эле бир чөнтөгүндө бир акча пайда болуп калса эле мына депутат болом деген бир жаңы бир ыкма пайда болду да эми депутат болсо эле ал жерге отуруп алып бир байып кеткенсип же бир чоң бир даражага жеткенсип эле мындай максималдуу түрдө ошону карап эле калыппыз да эми жаштарга мен өзүм айтат элем мына бир топ жаштар деле бар да жаштар деле азыр деле отурат маселе жаштарда эмес да маселе өзүңдүн ички дүйнөдөгү принциптериң жана тажрыйбаң эгерде тажрыйбаң жок болуп калса ал жерге келесиң дагы беш жыл депутат болсоң болосуң болбосоң ошодон ары өзүңдү сындырып алышың мүмкүнсүң да бир топ жаштардын атын атабай эле коеюн жаш убагында депутат болуп келип калып андан кийин иштей албай коюшту да и барбай коюшту анткени убакыт өтүп калды убакыт өткөндөн кийин жана депутат деген статус болгондон кийин жөнөкөй департаментке бар же зам министр болуп бар десе да барбай койду анткени баягы ичиндеги могу жердеги мен депутат болгонмун да деген нерсе бербей койду да мен айтайын дегеним эрте барып алса эрте сынып калат да тескерисинче мен айтат элем мындай мамлекеттик кызматкер болуп иштеп жөнөкөй тепкичтен өтүп ведущий специалисттен жана эң астыңкы специалисттен баштап бир даражага жетип жакшы тажрыйба топтоп анан барса анда барганда дагы мындай реалдуу түрдө иштей алат мыйзамдарды жаза алат мыйзамдарга баа бере алат мыйзамдарды колдойм же колдобойм деп айта алат жөн эле каалаган убакта басып кое бербей анан реалдуу түрдө элге пайдасын тийгизе эле алат эле да өзүнө да пайда тийгизе алат эле элге дагы пайда тийгизе алып жакшы иштеп кетет эле да анан эми толугу менен жаштар болбосун дегенде мен алысмын мен өзүм аларды колдоп жүрсөм алар келсин деп атсам алар да келсин бирок өзүнүн жолунда бир кичине болсо дагы бир этапты өтүп алып туруп анан келсе өзүнө эле оңой болот өзүнө эле жеңил болот да анан жөн эле келип алып мен ал жерден трибунадан сүйлөйм микрофондон сүйлөйм жеткизем деп эми алыс болуш керек мен эми аттарын атабай эле коеюн бир топ депутаттар беш жыл ичинде көп сүйлөйт бирок бир мыйзам жазылбай койду сүйлөгөндөн же пайда чыкпай койду туура элдин үнүн жеткизип туруш керек элдин үнүн айтып туруш керек бирок ошол эле учурда анын артынан ээрчип түшүп жасап берип туруш керек да мына ошону эгерде ичинде иштебей калган болсо убагында ичинде көрбөй калган болсо убагында ага кыйын болот жөн эле мен айтып койсом эле баары кылып коет эмес ал жерде сөзсүз түрдө айткандан кийин артынан түшүп ошол маселени чечиш керек да мен эми мактангандан эмес кеп кичине тажрыйбам бир аз бар экен мыйзамда жаза алдым маселелерди көтөрсөм анын артынан түшүп аягына чейин чыгарымда дагы мындай мүмкүнчүлүк болуп атты анткени мен баягы ичинде бүт схемасын бүт системаларын баарын билем да кайсы министерство кантип иштейт кайсы министерство менен кантип тез арада чечимдерди кабыл алыш керектигин билгенге байланыштуу мындай жакшыраак болот эле да ошон үчүн мен жаштарга каалап кетет элем туура ар бирибиз өзүбүзгө максат алдыбызга коюшубуз керек анан бир эле саясат жакты карабай башка чөйрөдөгү дагы нерселерди карап кетиш керек анткени биз каалайбызбы каалабайбызбы азыр ушундай заман келип атат эгер сен профессионал болбосоң сен өзүңдүн карьераңды жүргүзүп кете албайсың мына келип келип бышып бышып биз мына этаптардын баардыгын өтүп мурдагы тууганчыл тааныш же депутаттын бир кишиси деген нерседен биз кетип атабыз да азыркы учурда жаңы мына муундун жаңы замандын талабы эксперттерге өзүнүн билген профессорлорго өзүнүн
жанагындай профессиясын жакшы билген тажрыйбалуу балдарга салым кошулуп атат. Алар депутат болбосо деле башка жакта 2 эсе 3 эсе жакшы таап, 2 эсе 3 эсе элге жакшы пайдасын тийгизип кетет. Мына ошол жактарга көңүл бурса жакшы болот. Рахмат, Марлен мырза. Аябай жакшы кызыктуу маек болду деп ойлойм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биздин кезектеги көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.